Саламатсыңарбы балдар? Бүгүн биздин адабий окуу сабагынан өтө турган темабыз берекелүү алтын көз деп аталат. Билесиңерби балдар? Көз мезгилинин бекеринен берекелүү алтын көз деп атап коюшпаса керек. Анткени көзүндө жалбырактар саргайып, айлана алтындай түскө боелуп, жер жемиштердин бардыгы бышып турган мезгил болот. Көз айлары жана алардын белгилери. Сентябрь эрте күз деп аталат. Жемиштер бышып, күн сууй баштайт. Ал эми октябрь алтын көз, күн бүркөлүп, жамгыр жаап, жалбырактар түшөт. Ноябрь кечки күз, аяз жүрөт, алгачкы кар жаайт. Көз мезгилинин белгилери: күн мурдагыдай ысытпай, эрте кеч суук боло баштайт. Ошондой эле көздүн алгачкы айында тактап айтканда 1-сентябрь билим күнүн белгилеп, бардыгыбыз мектепти көздөй аттанып, жаңы окуу жылын баштайбыз. Ошондой эле дарактардын жалбырактары саргайып, түшө баштайт. Асман булуттуу жана бүркөк болуп, тез-тезден жамгыр жаап турат. Көпөлөктөр, курт-кумурскалар жашынып, кээ бир канаттуулар жылуу жакка учуп кетишет. Көз айлары кайсылар? Көз айлары сентябрь, октябрь, ноябрь. Күзүндө дыйкандар таладагы жана бакчадагы жер жемиштерин жыйнашат. Эрте күздө бактан мөмө жемиштер теришет. Ошондой эле таладан даан эгиндерин оруп жыйнашат. Мындан сырткары балдар, күзүндө жан-жаныбарлар дагы кыштын камын көрүшөт экен. Мисалы коёндор терисин алмаштырып, алар кышка даярданып аппак болуп алышат экен. Ошондой эле тыйын чычкандар дагы өңүн өзгөртүшөт экен. Ал эми түлкү менен карышкырдын болсо, жылуу болуш үчүн жүнү өсүп, коюланып, кышкыга даярданат экен. Ал эми кирпич чечен менен аюулар кышкыга тамагын даярдап, чээнге кирүүгө даярданышат экен. Эми балдар, адабий окуу китебибиздин 7-8 беттеги ырларды өз алдыбызча окуп чыгалы. Балдар, жогорудагы ырлардын бирин тандап алып, жаттап, Telegram аркылуу видеого тартып жөнөткүлө.